ложка дегтя портит бочку меда. Ребята жизни иногда отдают. Милиционеры. За страну, за граждан. А вы разное дерьмо защищаете. Министерство должно само принимать самые решительные меры. Если совсем не получается, сделайте как в Грузии. Они полностью уволили все ДПС и наняли новых сотрудников. Жок, эми, жок, милицияга ишеним жок деп мен андан алысмын. Айткандачы, милицияга ишеним бар. Кээ биремелерди карасаңыз, например, алдамчылыктарды карасаңыз, проценти көп өтпөйбү. Бул деген эл ишенгенин, баягы милиция чара колдонуп бар мындайчы негизи. Анан эми туура айтасыз, милициянын аброюн көтөрүш керек. Көп маселелери бар. Терс көрүнүштүү факторлор бар, алар көрүп атасыздар жанагы. Мына 2 күндөн бери интернетте чыгып атат, туурабы? Алар менен күрөшүшүбүз керек, туура айтасыз. Мындай деп жана Болот Ибраим деген активист гражданин ал ким экен силер үчүн? Ушундай сурам деле депчи. Ушул биз жерден де биз өз бетибизди жоготуп атпайбызбы?
Bu nasıl bir yerden daha bu sırayla?